Эй, меке, жок, бүтпөдүм. Эй, башыңа мынтип эмечи. Мынакей, Жалал Абад областы болуп турабы, Ош биякта турат мынакей. Анан Токтогул, мисалы, биз 1983-жылга чейин эмеге кирчү экен, Талас областына. А вообще 83-жылга чейин вообще Ошко кирчү экен, бирок Ош каякта бул убакта? Ошону айтып атпаймынбы, причем тут Жалал Абад и Ош да. Анан мынакей, Талас менен мынтип келгенде биз Бишкекке да жакын болуп кетип атабыз, бирок Таласка реально жакынбыз, а бирок Жалал Абадка. Жок, ошондо азыр кайсы областтасың? Азыр документально Жалал Абадтабыз азыр. Жалал Жалал Абадтабы? Абадтабыз, ооба, бирок биз Токтогул. Өзүнчөчү, могу розовый болуп турбайбы, ошол Жалал Абадка киреби? Бул Жалал Абадка кирет, ооба. А бул жерчи, жашыл? Бул Ош, Ош. Ошко кирет бул? Ооба, бул Ош. А бул Жалал Абадтын точкасы могулбу? Мынакей, ооба. Анда Жалал Абадка кирет экенсиңер. Жок, өзүнчө. Кирбейм.